Илим алуу ар бир мусулманга парыз деп пайгамбарыбыз алейхисалам өзүнүн бир хадисинде айткан. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, сиздер менен Надежда диний окуу борбору. Бизде өтүлүүчү сабактар: Куран, хадис, тафсир, фыкх, акыйда жана сиро сабактарынан тажрыйбалуу мугалимдер сабак берип келишет. Сабак өтүлүүчү күндөр: бизде аптанын баардык күндөрү сабактар болот. Иш күндөрү дүйшөмбү, шаршемби, жума күндөрү кечки саат 18:00дө башталып, 21:30га чейин уланмакчы. Ал эми ишемби жана жекшемби күндөрү эртең мененки 9, түшкү 2 жана кечки 6да сабактар болмокчу. Бизге келген окуучулар жумасына бир күн келишип, 4 саат сабак алып кете алышат. Сизге жогоруда айтылган ыңгайлуу болгон графиктин кайсы бири туура келсе, ошол күндөргө жазылып, сабакка келсеңиз болот. Биздин дарек: метро Волгоградский проспект, улица Мельникова, 3, корпус 7, Надежда диний уюму.